Көпчүлүк адамдар энергетикалык суусундуктун канчалык зыян экенин билишпейт. 38 жаштагы испаниялык Хосе Владас 18 сааттын ичинде 24 банка Red Bull суусундугун ичкен. Ал көп убакыттык оор жумуш кылуусу керек болгон. Анын зыяндуулугу аны ушул абалга алып келген. Биз сиздерге видеону коюп беребиз. Я для тебя словно тайфун, лучше, чем ты, я не Tem que levar lá pra Penha pra poder limpar. Tá parado. Calma, calma, guerreiro. Vai melhorar, guerreiro. Calma aí, irmão. Calma. A gente sabe que é ruim, mas vai melhorar. Calma, calma. Você tem que relaxar, cara. Хосе Владастын абалы өтө оор болгондуктан, ал Чула Виста больницасына жаткандан кийин бир сааттан кийин каза болгон. Эгерде сиздин жумушуңуз оор болсо же эс алууга убактыңыз жок болсо, анда сиз бир чыны ысык кофе ичип же муздак душка түшүп алууңузду сунуштайм. Көнүгүү жасап, көк алма жеп, жер жемиш жеп, таза аба жутуңуз, бирок эч качан энергетик ичпеңиз. Бул видеону досторуңуздар менен бөлүшүңүздөр жана бул видео сиздерге чоң жардам тийди деген ойдомун. Сиздер менен Гүлжигит ТВ каналы болду. Бул видеого лайк басып, комментарий калтырыңыздар.